Gün sayın saat 12'de koronavirus illetine байланыштуу sorularımızga cevap alınız. 0312 39 19 33 0312 39 21 90 байланыш telefonları. Koronavirus infekциясын birgelikte жеңебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар. Биринчи радио түз эфирдеги берүүлөрүн улантат. Эфирде Радио Клиника 118 программасы, студияда Гүлбүбү Үсөнова. Пандемия башталгандан тарта Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны 118 миңден ашты. Азыр ушул тапта коронавируска чалдыккандардын саны өткөн жылдын бул мезгилине салыштырмалуу 7 эсеге көп болуп жатат. Адистер эпидемиологиялык абалдын курчушуна тез жайылуусу менен өзгөчөлөнгөн Индия штаммынын жүрүп жаткандыгы менен түшүндүрүшөт. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматтарына караганда, учурда 90дон ашык өлкөдө коронавирустун дельта варианты катталган. Вирустун бул түрү өткөн жылы Индияда чыккан. Бул жаңы түр коңшу Казакстанда дагы бар экендиги айтылды. Дүйнө коомчулугун кооптонтуп жаткан коронавирустун бул түрү тууралуу эмнелерди билүү зарыл, андан кантип сактануу керек? Бүгүнкү программабызда дал ушул теманын тегерегинде сөз кылабыз. Мейманыбыз Республикалык ден соолукту чыңдоо борборунун жугуштуу ооруларды алдын алуу бөлүмүнүн башчысы Сагынбек Уйзбаев. Сагынбек мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Урматтуу радио угуучулар, эгерде сиздерде биз сөз кылып жаткан темага байланыштуу суроолор жаралса, анда 39 21 90 39 19 33 телефондоруна байланышка чыксаңыздар болот. Биз азыр программабыздын башында өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат алсак, бизде түз байланышта азыр ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик көзөмөл борборунун башкармалыгынын башчысы Динара Отурбаева бар. Динара Сатаровна, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Динара Сатаровна, мына акыркы 2 жумада Кыргызстанда коронавирус менен ооругандардын саны аябай көбөйдү, 7 эсе көп деп айтылып жатат. Бул жагдайга ушул дельта деп аталган коронавирустун жаңы түрү себеп болушу мүмкүндүгү айтылып жатат. Бул түр биздин өлкөдө табылдыбы? Эмне үчүн ооругандардын саны кыйла көбөйүп кетти? Туура айтып атасыз. Бүгүнкү күндө мынакей коронавирус оорусунун 3-чү толкуну болуп атканын баарыбыз тең көрүп атабыз. Оорунун көбөйгөнү бул биринчи иретте жана биздин эл көп жайгашкан шаарларыбызда болуп атат. Бул Ош шаары, Бишкек шаары, Чүй району бардык эле областтарда бүгүнкү күндө ооругандардын сандары бар да. Бирок шаар менен чоң шаарларга жетпейт. Ооругандардын эмнеге саны көбөйүп атат? Биринчиден баарыбыз көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө элдер көнүп калдыбы же чын эле мындай өздөрүнүн ден соолугуна жакшы карабай атабы? Ооругандардын саны бүгүнкү күндө көбөйүп атат. Бирок эмне себеп болуп атат? Буга биринчиден ушул эки биз айткан эрежелерди кармагандыгы себеп болуп атат да. Көпчүлүгү маскасы жок жүрөт, маскасы жок жүрүп атат. Бул общественный транспортто, көчөдө, торговый точка, рыноктарда деги эле мындай эшикте көчөдө жүргөндөр, топ балдар жүргөндөр жерлерде деле биз байкап атабыз да, көп маскасы жок, элементарный эле жана эрежелерди кармабай жүргөндөр. Бул биринчи себептен. Экинчи себептен биз мен өткөндө дагы айтып кеттим эле, биздин өлкөдө былтыркы регистрация болгон штамптар кичине өзгөрдү. Былтыр Россиянын, Швециянын, Россиянын, Оман, Арабия Республикасынан болгон штамптар катталып атса, быйыл мына былтыркы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму айткан Британ штаммы, анан кийин 1.2 жана индийский штамп, анан южноафриканский штамп такталды ооругандардын арасында деп өткөндө дагы айтып кеттим эле. Анан эми мына канчалык деңгээлде ошол штамптар катталып атканын биз ошо ооруган адамдардан анализ алып, оң болуп чыккан анализдерди ошо бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун дагы референс лабораторияларына жөнөткөнбүз. Мына бүгүнкү күндө ошонун жыйынтыктарын күтүп атабыз. Келип калыш керек. Ошондо биз дааны айтып беребиз да, канчалык деңгээлде биздин ооруган адамдардын арасында ошол штамптардын жүрүп атканын. Анан мен айтып кеткендей, биз гана эмес, мен гана эмес, ошо бүткүл дүйнөлүк уюм, саламаттык сактоо уюму жана бөлөк байкоочулар дагы айтып атышат, ошо британдык штамп былтыр аябай тез таркайт деп айтып, мындай бат тез таркайт деп айтып атышты эле. Быйыл болсо ошо акыркы күндөрү индийский штампты жана дельта деген штампты, ошо британский штамптан дагы тез таркайт экен деген сөздөр болуп атат. Мен дагы айтат элем, ошо мореки 3-чү толкундун болушуна, анан ооругандардын саны көбөйүшүнө ошо штамптардын тез таркашы дагы бирден бир себепкер болуп атат болуш керек.
эми аны биз жана лабораториянын жыйынтыгын алганда айтабыз. Анан ооругандардын арасына былтыркы менен быйылкынын кичине айырмасы бар. Биздин жарандардын ичинде өтө ооругандар былтыркыга салыштырмалуу аз. Бирок мен мынтип айтат элем, ооругандар аз, анан оорунун таркашына бирден бир себепкер дагы мен жана айтпай кеттим окшойт. Мисалы күнүгө чыккан ооругандардын арасынан 10%дан 15%га чейин ооругандардын арасынан, мына бүгүнкүсүнөн эле айтсам 28%-на чейин жанагы клиникалык симптомдору жок экендери такталып чыгып атат да. Демек бул клиникасы жок адамдар өзүн оору сезбейт дагы, көпчүлүк барган жерге бара беришет. Анан тегерегиндегилерге оорун жугузушу мүмкүн. Ошол себептен айтат элек, эгер лабораториялык жыйынтыгы оң болуп чыкса, анда бул адамдар үйгө отуруш керек. Анан жана өзү менен контактта болгон адамдарды дагы айтыш керек. Эшикке чыкпагыла, үйгө отургула, доктурга кайрылып тиешелүү дары дармек алыш керек деп. Клиникасы таптакыр билинбейт деп айтпайм. Кээ бир адамдар өздөрүн мындай оорубаган адам сезип жүрө берет. Оору жеңил түрүндө да өтүп кетиши мүмкүн. Балким мурдунан суу агат, кичине башы ооруйт, анткени айтып атышпайбы, акыркы күндөрү кичине клиникасында өзгөрдү. Мурдагыдай болуп жөтөл, анан кийин жана жыт жоготкон, даам жоготкон, бул кийинки катардагы клиникалык симптомдорго кирди деп. Анан эми андай өтө билинген симптомдору жок болгондугунан көпчүлүгү өздөрүндөй оорубаган адам катары сезишет да. Кээ бир адамдар болсо чындыгында эле симптомдор билинбейт. Андай адамдарды биз мурда деле айтып атканбыз, бул бир жолку жанагы вирусту көтөрүп жүрүүчүлөр кыска мөөнөттө алар ошо вирусту ошо мурдунун көңдөйүндө кармап жүрөт да, бир аздан кийин ал вирус организмден чыгып кеткенден кийин ал адамдар кайта өздөрүн мындай вирус носитель эмес болуп калат да. Ошол себептен дагы айтат элем, эми ал адамдар мындай да, эмнеге келип анализ берип атат? Бул адамдар көпчүлүгү эле жанагы ооругандар менен контакттар болгондор бүгүнкү күндө ушул лабораториялык тестирлөөдөн өтөт. Анан жана эшикке чыгып бөлөк жакка кетип аткандар. Демек ушулардын ичинен ооругандар менен контактта болгондор болгон үчүн ошо анализдери оң чыгып атат да. Анан демек бул адамдар дагы үйлөрүндө жана биз айткан эрежелерди кармап отуруш керек. Рахмат сизге. Мына бизге түз байланышта ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик көзөмөл департаментинин башкармалыгынын башчысы Динара Оторбаева өлкөдөгү акыркы эпидемиологиялык жагдай, анан оорунун ушундай көп жайылып жатышына эмне себеп болуп жаткандыгы тууралуу маалыматтар менен бөлүштү. Сагынбек Сейитканович, мына биз уккандай азыркы тапта 3-чү толкун жүрүп жатат. Буга Индия штаммынын жаңы түрлөрү себеп болуп жаткандыгы айтылып атат. Өткөн жылдары тез жайылууга себеп болгон Британ түрү деп келген болсок, эми мына Индия штаммы жана анын жаңы түрлөрү, бул дельта жана дельта плюс тууралуу сөз болуп жатат бул күндөрү. Бул түрлөрдүн өзгөчөлүктөрү тууралуу айтсаңыз, иликтөөлөрдө эмнелер айтылып жатат? Эми а дегенде айтып коюш керек, бул жаңы вирус эмес, ошол эле былтыр бизге ушундай кол салган SARS-CoV-2 вирустун бир жаңы версиясы десек болот. Модификация болгон, мутация болгон. Эмне дегенде, бул деле вирус, бул тирүү жанда. Бул жаныбар адамдын клеткасынын ичине кирип мителик кылып өзүнүн максатын аткарууга аракет кылат. Максаты кайсыл? Көбөйүү, өнүгүү, ээлеп калуу да, ошону. Анан организм буга каршы антитело, иммунитет себебинен антителолор чыгарып баштаганда, бул дагы бир кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөр издеп баштайт. Басымдуулук кылып баштаганда организм дарыланып баштады да, ошого мүмкүнчүлүк издеп баштаганда мутация жүрөт. Кантип биз мисалы буну эшиктен кууп чыксак, терезеден кирген аракет кылып атат да. Мындай түшүнүш керек да. Бул жаңы түр эмес болгону, бир модификация болгону. Ошого вирус деле ушул тирүү жан болгон ордунда турбайт экен, аракетин издеп атып тапты. Канткенде мурда мисалы өнөкөт оорулар бар адамдарда атайын бир фермент болот эле клетканын сыртында. Ошо клетка фермент аркылуу клетканын ичине кирип, көбөйүп, клетканы жарып чыгып, анан кийин өзүнүн тааныштырган организм иммунитет иштеп чыгып, зыянсыздандырат эле. Бат эле. Бунусунда индийский штаммдын өзгөчөлүгү, биринчиден ал фермент барбы жокпу киргенге мындай мүмкүнчүлүк таап алган. Уруксат сурабай эле. Ошон үчүн жаш балдар, жаш муундагылар ооруп атат деген маалымат келип атат. Экинчиден ал клетканын ичинде көбөйүп, аны жарбастан, эритпестен ошо бүтүн бойдон сактап, кийинки клеткага сойлоп
кирүүчү болуп калды. Аны менен организмдин иммунитетке жооп берген антитела аныкталбай калат экен да, клетканын ичинде турганы менен баягы скафандрдын ичинде сыяктуу болуп, маалымат жетпей организмде убагында толугу менен. И ага каршы тиешелүү чараларды организм иммунитет көрө албай калат экен да, убагындачы. Качан гана бир себептерден клеткага батпай калып, башка бир себептерден анан сыртка чыкса, иммунитет табылып калганда анан кийин дарыланып айыгып чыгып атат. Бирок ага чейин өтүшүп кетиши мүмкүн да. Бу жерде ошон үчүн баягы аныкталбай, анан тест таркагандагы бир өзгөчөлүктөргө, ошондой сапаттарга ээ болгон бул индиялык штамм. Тест таркаганда, мисалы мурдагы учурда биринчи мындай азастан башталып, анан кийин бир аз оорулошуп кетип, анан кийин өпкөсүнө түшүп, антип биз ойлонуп, дарыгерди аныктаганча бир 5-6 күн өткөнгө чейин дарылоо ыкмасын тактап дарылай турган болсо, азыр болсо 2-3 күн ичинде эле гүлдөп кетип, оорулошуп кетип, өпкөнүн ичине суу толуп, пневмониядан баягы кыйналып калып атышат. Бул өпкөн сезген үчүн гана, жөнөкөй эле сезген үчүн себепчиз болбостон, андан кошумча дагы өпкөдө атайын газ жана алмашуу процесске жардам берген атайын бир былжыр болот. Ошону дагы мындай ошону келип чыгуусуна да тоскоолдук туудуруп атат индийский штамм ошол. Демек газ алмашуу, кычкылтек менен көмүр кычкыл газ сыртка чыгуусу начарлап, организм ошондон да үстөккө босток кыйналууда. Дагы бир өзгөчөлүгү, бул индиялык штамм мурда мисалы буга чейинки жанагындай баштапкы штаммдары, Уханьдан келген, Аравиядан келген штаммдар бизде мисалы Кыргызстанда эметкен кызыл кандын коюлуусун алып келген болчу эле. Ошол себепчиси болчу эле да, кызыл кан клеткаларын коюлтуп бири-бирине жабыштырып. Бунусунда болсо тромбоцит деген да ак кан клеткаларындагы бири-бирине жабыштырып, тромбоз деген бир кесепетти алып келүүгө да мындай түрткү берип атат. Бул андан дагы бешбетер жанагындай кан тамырлар, чоңураак кан тамырлар бүтөп калуусуна дагы себепчиси болуп, кээ бир оорулошуп кеткен учурларда могу алысыраак жайгашкан кол, бут деген мүчөлөр сыяктуу учтарын ошол бүтөп калып, кан жүргүзбөй иштен чыгарып, жанагындай гангренага, ампутацияга, кесип алып салууга мажбур кылган, ошол ооруга, оорулошуп кетүүгө алып келип атат да. Анан дагы бир өзгөчөлүгү, бул мурдагыдан айырмаланып билинбей башталат, билгизбей башталат. Анткени клетканын ичинде жүрөт, сыртка билинбейт. Ошон үчүн температуранда деле мындай бере бербейт, бере бербеши мүмкүн. Белгилер дегени организм аны таанып билип, ага каршы иш-чара көрсөткөнү да жүргүзүп баштаган. Бул болсо клетканын ичинде жүргөн менен билинбеген менен көп учурда суук тийүү белгилер, симптомдор байкалат. Кадимки суук тийип калгандай болуп, тамак кычышып, каңшарып, мындай ачышып, мурун каңшарып, мурундан суу агып, бүтөп калып, чүчкүрүүлөр пайда болуп, мындай суук тийгендей болуп, же таптакыр эле болуп, мындай башкача кызыктай бир тумоолоп калуу менен коштолот. Анан бир аз муундар кичине талып ооруксунуусу, анан бир аз оорулошуп кеткен баштаганда ич ооруу, ич өтүү, ашказан мындай башкача өзгөчө оорусу байкалууда. И анан байкатпай ошентип тез эле өпкөсүн оорулоштуруп кетип, пневмония өпкө сезгенүүсүн пайда кылып, анан оор акыбалга алып келип коюп атат да. Көбүнчө орто жаштагылар ооруп атат деп маалымат келип атат. Анан эмне да кандай болот экен көрө жатарбыз. Эми бул SARS-CoV-2 өзү жаңы вирус да. Түйүнө чейин да изилденип боло элек, бүтө элек. Али биз бир чекесине эле бизге маалымат келип атат. Ушул эле биз бүгүн сөз кылып аткан Индия штаммы тууралуу дагы бул азыркы сиз айткан маалыматтар бул окумуштуулардын изилдөөлөрүнүн соңку жарыялаган маалыматтар болуп атат. Дагы келечекте муну дагы изилдеш керек деп айтып атышпайбы? Демек, Британ биз былтыр сөз кылып аткан өтө тез жайылуу жөндөмдүүлүгүнө ээ болгон Британ штаммынан кыйла эле өзгөчөлүктөр бар экен да. Анан калса Индия штаммынын бул дельта анан дельта плюс деген дагы түрлөрү жөнүндө айтып атат. Ушул экөөнүн дагы өзгөчөлүктөрү тууралуу окумуштуулар эмне деп атышат? Ошо мен азыркы айткан сөз бул дельта штамм жөнүндө болду, Индиянын дельта штамм жөнүндө. Британдык штамм күзүндө эле чыкты. Күзүндө эле жана жугуштуураак экен деп, анда ошол өзгөчөлүктөр пайда болду. Күзүндө жана жугуштуураак деп, баягы клеткага уруксат кирбей эле кире алат экен деп айтылбадыбы? Индиялык штамм ошого кошо жана айтып атпадымбы, клетканы эритпей
өзүн тааныштырбай клетканын ичинде сойлоп мындай бекинип жүрөр экен да, иммунитетке мындай таанылбай жүрөр экен да, билинбей. Ошонусу менен коркунучтуураак да. Иммунитет пайда болоюн десе дагы кимге пайда болоорун иммунитет мындай билбей калып атат да, сезбей калып атат. Анан пайда болсо дагы клетканын ичинде болгондуктан ага колу жетпей атат да, мындай жалпак тил менен айтканда. ооба. Ошол өзгөчөлүк. Анан дельта плюстун да өзгөчөлүгү ошо тромбозду пайда кылуучу сапатка ээ болгон деп айтылат. Өтө мындай бир коркунучтуу тынчсызданууну жаратып жаткандыгын демек ушундан улам билүүгө болот экен. Мына кечээ күнү эле маалыматтарда Индиянын ушул жаңы чыгып аткан түрү менен ооругандардын жанынан маскасы жок өтүп кетсе дагы жугуп калуу коркунучу бар экендигин айтып кайра эскертип атышат. Ооба, негизи жугуп калуу коркунуч маскасы барбы жокпу болушу мүмкүн. Бирок бул жанагы вирус айтып атпаймынбы, мурда эгерде өнөкөт оорулар бар адамдарда ошо фермент бар болсо, уруксат берген клетканын ичине киргенге фермент уруксат бар болуп, ошол уруксат берип, вируска жол ачып берип, мындайча айтканда сый урмат менен тосуп алып, анан кийин узатып койгон болсо, бунусунда болсо бул мындай эле түптүз эле уруксатын сурабай эле кирип кол салуучу болуп калды да. Сиз айтып аткан белгилерин дагы мына Американын окумуштуулары айтып атат. Мынакей мен маалыматтардан окуп атам. Бул Индия штаммынын дал ушул түрлөрүнүн белгилери дагы оор өтүп жатат, катуу ооруп атышат деп мынакей Американын окумуштуулары жазып атышат. Ушул түрлөргө вакциналар, биз азыр алып жаткан вакциналар канчалык туруштук берет? Вакцина эми бул биринчиден жалпы маалымат катары берүүчү. Бул эми вирустун кайсыл бир бөлүктөрүн дарыгерлер, ошол иммунологдор алып, организмди тааныштырат. Мынау вирус, буга каршы иммунитетти иштеп чык эми депчи. Мындай жалпак тил менен айтканда да, вакцина деген ошол да. Бир жасалма аркылуу иммунитетти пайда кылуу. Бир. Бул жасалма түрдө иммунитет пайда кылуу, бул 100% албетте кепилдик бербегени менен жогорку деңгээлде иммунитет антителолор пайда кылат деген маалымат берет. Мисалы, Россиядан чыккан Спутник V 90% учурда, Кытайдан келген биз колдонуп аткан Sinopharm 78-80% учурда иммунитет пайда кылат деп атат. Бирок нар жагын иммунитеттин өзүнө баары бир иш берилет да. Кайсыл учурда болбосун адамдын иммунитеттин өзүнө иш берилет. Иммунитет деген бул өтө татаал, жоопкерчиликтүү, 18 түрдөн ашык клеткалардан турган иммундук мындай комплекстүү иш-чара, өзүнчө мындай армия. Ушундай желдеттер, аскерлер десек болот. Булардын жумушу өтө жөнөкөй эмес. 24 саат булар мындай чабуулду артка кайтарып турат. Бизде анткени 250ден ашык микроб бактериялар күн сайын 24 саат ичибизден, сыртыбыздан кол салат. Ошого баардык туруштук берип аткан иммунитет. Демек бизге маанилүүрөөк болот иммунитетибизди талаптагыдай алып калуу, сактап калуу, талаптагыдай деңгээлде кармап туруу. Ал кантип дезе, ошого убакыт азыр кенен болобу жокпу. Кыскача айтканда, иммунитет талаптагыдай болуш үчүн биринчи мындай урунуп берилбеш керек организмди. Чарчатпаш керек, эс алдырыш керек жакшылап биринчиден. Жакшы укташ керек. Тамак аш талаптагыдай ар түрдүү витаминдерге, белок, май, углеводдорго бай, камсыз болгон мисалы. Жакшы маанайда болуу абзел. Жакшы маанайда болуу. Стресске берилбөө абзел. Эмоция калдырбай, өзүн мындай адреналинди көбөйтпөй, кайра тескерисинче бактылуу гормондорду, дофамин, серотонин деген. Алар кошумча дагы кыймыл аракет менен күчтөнөт. Ошол бактылуу гормондор бизге демек көп кыймылдашыбыз керек. Тамакты өзүнүн эмеси менен жеп, көп кыймылдашыбыз керек. Нормасы менен. Нормасы менен жеп, ашыкча жебей, анан өтө майлуу эмес, мындай жеңил, сиңимдүү тамак аш менен чогуу кыймыл аракетти күчтөнтүш керек. Кыймыл аракет биз азыр өзү 20-21-кылымдын эмеси кесепети, биз тамакты көп жеп, аз кыймылдап калганбыз. Муну COVID-19 деле бизде ошону эскерткен атат. Бир болсочу мындайынан жалпынан алып карагандачы. Көбүнчө баягы ооругандар эме болуп атпады беле былтыр. Ашыкча салмак. Көп кыйналгандар да, ашыкча салмактуу, кант диабети бар, жогорку кан басымы менен ооругандар, өпкө, өнөкөт, бүтөлмө оорулары менен ооругандар, шишик орган менен онкология ошондой сыяктуу жана башка түрдүү ошондой өнөкөт болгон оорулар. Бул өнөкөт оорулар көбүнчө жүрүм-турундун туура эмес жүрүм-турумдан болот. Андан кийин дагы бир стресс, иммунитетти төмөндөткөн бул кир колдор.
эмне үчүн биз колду жуугула деп атабыз? Анткени колдор кир боло турган болсо иммунитет демек ашыкча иш аракет менен алек болот да. Кир колдордон келип чыккан микробторду зыянсыз кылам деп. Ал сыздайбы? Ал сыздайт. Экинчи армы ысык азыр жыл мезгили ысып келди. Биз муздак сууну, муздак нерсени жегенге, ичкенге аракет кылып атабыз. Буну дагы абайлаш керек. Эмнеге дегенде муздак суу, муздак бирдеме жегенде организмде могу өпкөн тушунда вилочковый без бар, вилочковый железа. Именно ошо иммунитетке жооп берген, иммунитетти кайсы бир деңгээлде жооп берген ошол структура. Буну биз муздак ысык ушундай эметип турган учурда муздак суу менен кайра кандай десем сескинте турган болсок, өзүнүн функциясын талаптагы аткарылбай калат. Анан үстүнө ошол муздак чочутат турбайбы? Муздак сууну алып келип. Ооба, чочутуп жиберебиз. Ошо чочутпаш керек. Туура айттыңыз терминди. Анан дагы могу ашыкча кондиционер деген сыяктууларды колдонуп, организмди муздата бербеш керек да. Ашыкча муздатпаш керек. Ашыкча муздаганда иммунитет да кескин түрдө иштеп баштайт. Иммунитет түшүнбөйт да ал кондиционер экенин. Организм муздап атат, демек буну аракет кылыш керек деп, кой муздап кетти, тияк бияктарындай жакшылап карагыла деп дагы сарпталып атат. Дагы эмеси потенциалы короп алсырап баратат. Анын үстүнө суук тапкылап, шамалдап, өтө ысып барып, муздак сууга түшүп, анан желдеп кала турган болсок, иммунитет төмөндөдү. COVID-19 ошол жерде жанында жүргөн болсо, дароо эле болуп калып, жабышат, дагы гүлдөп чыгат. Ушу мүмкүн. Ошого абайлаш керек. Мен сунуш кылат элем, комната температура, бөлмөнүн температурасында суюктарды ичели. Ысысак деле мейли, ысык сууга эмес, эчтеке чыдаса болот. Орустар айтканда жар костей не ломит дегендей, эчтеке эмес, бир аз чыдап койсо ысык анча деле эме эмес, суукка караганда. Ошого өтө эле көп жана муздак мороженое, жана муздак сууга эме берилбестен, үйдөгү температурада, жада калса ысык көк чай ичсе жакшыраак. Орто жаштан улууларга мисалы такыр эле болуп бер. Ошо анда ал сууга караганда жакшыраак суусу эмени чаңкоону басат. Ысык мисалы көк чай же кара чай болсун, же ушундай сыяктуу, же улуттук бир суусундуктар болсун, айран, сүт, жарма сыяктуу. Бирок ал өтө муздак болбосун. Ошого чакырат элем. Анткени ошол муздак бир аз биз алсыратып коюшу мүмкүн. Анан ошол ооруларга үстөккө босток болушу мүмкүн. Анан коомдук жана жеке гигиена чараларды жоопкерчиликтүү болойлу бардыгыбыз. Чынын айтканда азыр Бишкек, Ош, Чүй областтары ушул кызыл зонада. Кырдаал эмесин, эпидемиялык кырдаалды эске алып караганда, ага мамлекет тараптан негизи кескин түрдө чектөөлөр киргизиш керек да. Бирок мамлекет азыр буну бизге ыктыярыбызга коюп атат. Чынын айтканда, анткени экономика жактан биз өтө эле мында арттап кеткенбиз, экономика билебиз. Былтыртан бери локдаунда, эмеде карантинде отуруп, ошого аны күтпөстөн өзүбүз эле бир аракет кылбайлыбы? Себепсиз мындай өтө эле зарыл эмес эл көп чогулган жерде алыс бололу. Ашыкча той эмелерди өткөрбөй эле койсок азырынча, кармап турсак, такыр эле болбой жатса, мындай чакан бир эмеде, ачык жерде, бир ачык асманда, желдетилген жерде аралыкты сактоо менен көп узак эмес, кыска эле, нуска эле мындай келип деле батасын берип эле кете берсек деле болот. Такыр болбой жатса, былтыркыдай кылдырып пакеттерге устукандарын салып берсе деле болот. Аны деле үйрөнүп алдык. Анан коомдук транспорттордо, Динара Зырлыкына буга чейин кесиптешибиз да туура айтты. Коомдук транспортто биз байкасаңыздар түшүп алабыз, бардыгыбыз ыкташып, бирок бет кап жок. Бири-бирибизге дем алган бойдон бара беребиз, каяка чейин зарыл болуп атпайбы? Бирок зарыл, бирок бет кап тагынайлы. Колдон келсе бир-эки остановка берегирээк түшүп жөө басалы, кичине кыймыл аракет да болот, кичине мындай таза абада жүрөбүз. Колдон келсе, анан могу жетекчилер дагы байкап, эгерде жумуш ылайык болсо, үйдөн эле онлайн жана системага өтө турса азырынча. Бул ар ким өзү карасын. Бирок ошого чакырат элек. Бар өзүбүз жоопкерчиликтүү бололу. Анан себепсиз эле, жөн эле жанагындай коомдук жайлардан алысыраак болуп турсак, эл көп топтолгон жерлерде. Бул вируска маанилүү болот. Жабык имаратта
желдетилбеген имаратта бет кабысыз бир жарым сааттан ашыгыраак убакыт болсо аралашып элдер бир дем алып сүйлөшүп аткан ошо аба менен дем ала турган болсо ошол жарым сааттан жакын байланышта боло турган болсо жакын байланышта аралык сактаса деле баары бир имараттын ичинде жел мындай айланып келе берет да. Ким канча ошол жерде имаратта болсо баардыгына мисалы жанынан өтүшү мүмкүн да. Жарым сааттан ашыгыраак убакыт ошол боло турган болсо же мисалы могу каттамдарда шаар аралык каттамдарда маршрут эмелерде терезелери жабык бир нече убакытка чейин жүрүп атпайбы, 1-2 саат 4 саат ошко чейин андан көбүрөөк мисалы ошол убакта да мисалы ошондой сыяктуу моменттерге көңүл буруш керек да. Ошого чакырат элем, ошол көп эл топтолгон жерлерден алысыраак жүрүү. Күн ысыкта демек ушул талаптардын баарын сактоо абдан маанилүү экен. Анан кийин ден соолукка мындай бир терс таасирин тийгизбей пайдалуу мындай тамактанууга өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын айтып өтпөдүңүзбү? Ооба. Азыр ушул тапта да жашылча жемиштер да көп чыгып жаткан учурда, анан бирок ошол эле учурда ошол жашылча жемиштерди дагы туура пайдалануу зарылдыгын билүү дагы маанилүү эмеспи? Ооба. Анткени анын өзүнүн мөөнөтү бар, сактоо мөөнөтү бар. Ал ачып кетпесин, ал бузулуп кеткен дагы эмелерди карап жеш керек албетте. Анткени бузулуп кетип андай кокустуктар болуп кете турган болсо, уланып кете турган болсо да иммунитет дагы кескин түрдө эмне иштетилип төмөндөп кетсе, андан COVID-19 жанында жүргөн болсо дагы кыйын болуп кетиши мүмкүн. Туура айтасыз. Анан жайкы учурда могу тамак ашка да көңүл буруунун да бир жери тез бузулуп кете турган тамак аштарды колдонбосок. Көчөдө сатылып аткан салат, ушундай бышырылган немелерден өтө абайлаш керек. Өтө азыр ысыкта тем более мындай ошого жоопкерчиликтүү бололу. Өзүбүз эле үйдө эле даярдап жейли. Анан сатуучуларга эми айла жок бизнес кылыш керек, иш кылыш керек, бирок аны дагы мындай жоопкерчиликтүү кылганга чакырат элем. Ошол мейли сатыңыз, бирок холодильникке жакшылап, срогун коюп, этикетканы жакшылап кылып жазып, мынча саатына чейин жазып, мисалы салаттар 6 саатка чейин ашкыча эметкен болбойт мисалы. Даярдалган салаттарчы. А кээ бир түрлөрү андан эртерээк жеп, мындай жеп коюш керек да. А көбүрөөк сактап аламыз. Анан дагы эме кооптуу болуп турат, могу торттор. Торттор дагы кондитерлик азыктар, жанагындай крем, жанагындай эме каймак кошулган кремдер дагы тез эле бузулуп кетет, ошого абайлаш керек. Анан майонез кошулган дагы азыктарды абайлаш керек. Жай мезгилде өзгөчө ошолор кооптуу, ошого да иммунитетти тез эметет, алсыратып коет. Анан ковид дагы болуп кала турган болсо ойлондуруш керек ушу бардыгыбызды. Эгерде талаптар сакталбай турган болсо, ошол эле жашылча жер жемиштерди талапка ылайык жууп тазалап жебей турган болсо, анда коронавируска кошумча дагы эгерде ичеги карын оорулар кошулуп кала турган болсо, анда демек оор жагдайга кептеп коюшу ыктымал. Ооба, баардыгы ошол иммунитеттин эмесине таасир этет, алсыздыгына же кубаттуулугуна. Бизге азыр байланышка чыккан угарман бар экен, суроосун кабыл алып коелук. Саламатсызбы? Байланыш үзүлүп калды. Урматтуу радио угуучулар, 39 21 90 39 19 33 телефондоруна байланышка чыкканга аракет кылыңыздар. Сагынбек Сейитканович, мына сиз абдан жакшы айтып бердиңиз. Ушул демек ушул күндүн ысык учурунда өзгөчө коронавирус шартында тамактанууга дагы өзгөчө көңүл буруп, кыймыл аракетти айтып атасыз. Анан ушул тамактанууда деле кайсыл жагдайларга өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын дагы баса белгилеп өтөт элеңиз. Эмнелерге өзгөчө басым жасаш керек? Анткени ушул коронавируска ушундай тамак аштар, мисалы үчүн күчтүү тамак жеш керек деп мындай бир ушуга басым жасагандар дагы жок эмес да? Ооба, эмнеге дегенде коронавируска өзү эң жакшы дары бул иммунитет да, адамдын өзүнүн иммунитети. Иммунитет бул белок, тектүү иммуноглобулин аркылуу камсыздалынат. Демек, организмге белок бериш керек. Белок бул эт. Эт жанагы ошондой сыяктуу эттин түрлөрү, малдын эти, тооктун, балыктын, анан жумурткалар, анан буурчак, анан жаңгактар, ошол белокко бай азыктар. Анан сүт азыктар, экинчи түрү бул сүт азыктар. Айран, сүзмө, творог, быштак, сыр түрлөрү колдон келсе, ошолорду дайыма күнүнө жок дегенде бир аздан болсо ошону жеп туруш керек да. Демейде эле жашоодо. COVID-19 албетте аны күчтөндүрүш керек. Анан жашылча жемиштер, мөмө, жер жашылчалар.
Ошолордо бизде биринчиден сиңимдүү болгон углеводдорго бай, экинчиден витамин, минералдык заттарга бай, үчүнчүдөн клетчатка аттуу тамакты аш кылуучу углеводко бай болот. Ошол бизге жардам берет. Анан азыр жакшы мезгилде могу камыр оокатты азыраак кыла турган болсок жакшы болот. Камыр оокат анткени бул камыр оокат барып аш болуп атып, углевод барып глюкозага айланат. Глюкоза бул кант, шириндик, таттуу. Бул бизде организмди бир аз мындай алсыратып коюшу мүмкүн. Бир аз сууну да кетирбей организмден кармап калышы мүмкүн ошонун себебинен. Ошон үчүн азыраак камыр оокаттар. Андан көрө мындай аш болумдуу, тоюмдуу, бирок пайдалуураак гречка сыяктуу ушундай дан азыктарга, гречка, бугдай, арпа, жанагындай эмне деп коет, геркулес, овсяный хлопья сыяктуу ушундай берет. Мындай жеңил сиңимдүү, тоюмдуу болсо. Ашып кетсе картошка, бирок көп эмес. Камырдын өзүн мындай эметкен азыраак колдонсок жакшы болот. Андан көрө ошол жармаларга өтсөк, суусундукка. Ал тоюмдуу болот, аны витаминге бай болот жармалар бизде. Жанагы сырткы дандын өзү, дандын кабыгында Б группада витаминдерге бай болот. Ошолорго бизге организмге өтө керектүү, клеткалардын бүтүн болушуна, ден соолукта болушуна дагы ошондой өбөлгө түзөт. Ошого чакырат элек. Анан кийин эми эттин басымында болуп аткандан кийин айтыш оңой эле, бирок кылыш кыйын болуп калат экен. Ошентсе деле аракет кылайлы. Ошого кичине болсо дагы. Эң негизгиси иммунитетти бекемдеп чыңдаш керек деп атабыз. Ошол учурда албетте жанагындай кошумча витаминдерди ичүүнүн зарылдыгы барбы азыр ушул тапта? Кошумча витаминдерди ооруп чыккан адам, ооруганан айыгып чыккан болсо, кайсы оору болбосун, COVID-19 же башка бир оору болбосун, же дарыланткан учурда өзү берилет, дарыгерлер берет да. Анан өз алдынча берде мындай да бир ушундай бир факт бар. Витамин жетишпегенден ашып кеткени зыяндуураак. Гипервитаминоз деп коет. Витаминди көп ичүү. Эми биз өз алдынча ичкиле десек, бирөө байкабай эле көп ичип алса, андан беш бөтөр болуп кетсе да кыйын болуп кетиши мүмкүн. Өзүнүн эмеси бар, рети бар, чеги бар, нормасы бар. Ошо менен эле ичсе болот. Дарыгер айткандай эле бир сурап коюп, өзүнүн дарыгеринен ичсе болот. Анан оорудан айыгып чыкканда алда берилет. Бир курс ашып кетсе. Дарыгердин кеңеши менен, кеңеш. Эми поливитаминдерде бизде көбүнчө сатылгандарды дозасы анча көп эмес. Эми бир курс ичип койсо болот. Ашыкча кереги жок берди. Аша чабуу деген дагы жакшы эмес. Ашып кетсе бир курс. Бирок аны дагы дарыгер менен сурап, кеңешип, көрсөтмөсү менен. Азыр ушундай учурда, мына коронавирус көп катталып жаткан учурда өзгөчө мындай дүрбөлөңгө түшкөндөр дагы бар. Албетте сиздер дарыгерлер дүрбөлөңгө түшпөгөнгө чакырып атасыздар. Ушундай шартта улгайгандарга кандай сунуштарды бересиздер? Биринчиден могу жай мезгили келип калды. Кимде мүмкүнчүлүк болсо, шаардан сыртка чыгып бир обочолонуп, аярлуу топтор деп айтабыз. Аярлуу топ, ошо жашы өтүп калган өнөкөт оорулар барлар. Дача деген эмелерибиз бар, тоодо үйлөр, боз үйлөр, жайлоо, кымызга деп шылтоолоп, эптеп бир балдардан мүмкүнчүлүк таап чыгып кетсе да жакшы болот. Анткени неберелерди алып алып, каникул болуп калды, алар менен чогуу аралаштырбай да, могу азыр шаарда, чоң шаарларда эл көп топтолгон жерлерде кичине кооптуураак болуп турат, ошого чакырат. Экинчиден, чыга албаса, анда көпчүлүк жана эл топтолгон жерден алыс болууну чакырат элем. Ашыкча ошо себепсиз баруудан. Анан колдон келсе жардамчыларга, уул кыздар, неберелерге бирөөсүн дайындап, ошо такай ошо продукта, дары-дармектерди керек болсо жеткирип бергенге, камсыз кылып бергенге ошолорду суранса, бирөөнү дайындап атайын бирөөнү. Анан өнөкөт ооруларды дарыланууну дагы токтотпосун ошол эле учурда. Бирок аны дагы ошол телефон аркылуу эле байланышып, дарыгерден сурап алып турса. Анан кийин үйдө жата бергенде дагы болбойт. Колдон келсе сыртка чыгып, нарики бери басып, таза абада дем алып, мындай көпчүлүк аралашпастан, колдон келсе бет кап тагып, бирок жата бербеш керек да, бир жерде кыймылдаш керек. Кыймыл аракетти күчөтүш керек. Кыймыл аракет бул ошо гормондор чыгуусуна сырткары кан айлануусун жакшыртат, көңүлдү көтөрөт, зыяндуу заттарды сыртка чыгууга жардам берет, муундарды, сөөктөрдү бекемдейт, кан басым, кант диабет деген сыяктуу оорулардын тобокелчигин азайтат, кыскартат. Ошо
эми жаш өткөн кишилер менден да тажрыйбалуураак болот, алар билет баардыгын ошону аткарууга эле аракет кылалы. Угарман байланышка чыгып атат, суроосун кабыл алалык. Саламатсызбы? Саламатчылык, биз суроо берели дедик. Сурооңузду бериңиз. Азыр информациядан кетти, министр коронавирустун положительный ПЦР чыкты деп. Ал Sinopharm деген вакцинадан алып атпады эле баягыда. Муну кандай түшүнсөк болот? Алыш керекпи? Sinopharm келгенде жалбай эле коюш керекпи? Ушул суроомо жооп берип койгулачы. Дагы эле ушул угармандын суроосуна үндөш дагы Facebook баракча аркылуу жазып атышат. Мына вакцина алса деле Индия штаммы менен ооругандар бар деген чынбы деген дагы суроону берип атат биякта. Ооба, чын болушу мүмкүн. Башында эле айтканбыз, вакцина 100% гарантия бербейт, ооруп калбайсың депчи. Кайсыл бир деңгээлде. Анан ошол деңгээлге ар ким түшүп калышы мүмкүн. Бирок мындай да туугандар, вакцина алган киши, ошол өндүргөндөр, вакцина чыгаргандар, серепчилер айтууда оор акыбалга түшпөйт деп айтышууда. Анткени вакцина алган организм уже антитела иммунитетти даярдап коет экен дагы, ооруп калса дагы мындай өтө оор акыбалга түшпөй эле айыгып кетет деген почти 100% учурда ошо оор акыбалга түшпөйт деп атышат. Өзгөчө аярлуу катмар. Бул жанагы жаш өтүп калгандар деп ачык эле айтып коелу. Индия британ штаммы менен бир сыйра ооруп чыккандар кайра оорушу толугу мүмкүн. Эми бул мындай да туугандар, бул COVID-19 оорусу, SARS-CoV-2 вирусу жана анын штаммдары эми биз менен жашап калат болду. Өмүрүнүн аягына чейин, кыямат күнгө чейин биз менен калат болду. Биз муну жок түп тамыры менен жок кыла албайбыз. Кандай эле биз мисалы жылына темеки жана сасык тумоо себеп болгон грипп вирус менен ооруйбуз го, жылдан жылга баардыгыбыз болбосо да бир 15-20%. Бул биз менен жашап келе атат кичинекейибизден бери. Бирок башында бул деле жаңы вирус болчу. Бул COVID-19 деле ошондой эле жаңы штаммдар жыл сайын балким башка штаммда келиши мүмкүн, кол салышы мүмкүн. Ага көп деле кыжалат болбой коюш керек. Көп деле мындай ойго чөкпөй эле жакшы маанай менен ооруп калышыбыз мүмкүн. Бирок азыркы учурда дарыланткан механизм колдонгон дарылоо инструкция протоколу бизде Кыргызстанда колдонуп келаткан натыйжалуу дарыланып эле айыгып чыгып атышат. Көбү. Анан эми убакыт саат келгендер албетте алар. Бирок бул дагы ар бир организмдин өзгөчөлүгүнө жараша болсо керек, Албетте өзгөчөлүк. Дагы эле ошол кеңеш эми ден соолукка көңүл бура турган убакыт заман келди. Өзүбүз эле бир аракет кылайлы. Таянбай тиги врачка, дары-дармекке таяна албай өзүбүзгө мындай аракет кылалы. Бирок мына сиз жогоруда айткандай, мына мен дагы маалыматтардан окуп атам, бул жакта бул Британ ушул Индия штаммынын бул жаңы түрүнөн сөзсүз түрдө мындай вакцина коргоп калбаса дагы кайсы бир деңгээлде өлүм коркунучунан сактап калат деген билдирүүлөрүн калтырып атышат бул жакта. Ошондой да билдирүү бар. Жана дагы вакцина кээ айтып атат, адистер ошол Орусиянын адистер айтып атат, ошол вакцина албагандар кайра ошол башка жаңы мутацияга жол ачып бере тургандай бир мүмкүнчүлүк болуп калат. Баардыгы ошо алыш керек деп атышат. Эми албетте буга ар ким өзү жоопкерчиликтүү болуш керек. Ал вакцина бизде ыктыярдуу, эч ким мажбурлай албайт. Бирок ошондой эле жоопкерчиликти эске алуу менен өзгөчө аярлуу топко ошол сунуштайт элек. Ошону жардам менен коргонууга болот. Ооба, буюрса. Сактанууга болот. Бул жакта Facebook баракчабыз аркылуу дагы бир мынакей угарманыбыз, көрөрманыбыз суроосун калтырып атат. Спирт ичимдиктери кандай таасир берет дейт? Өтө зыян таасир берет спирт ичимдиктер. Эмнеге дегенде, алкоголь бул эмне деп суроого жооп бергенде, бул күйүүчү, тазалоочу зат. Кандай эле ацетон, бензин, растворитель. Булар учу дагы мындай күйүүчү зат болгону менен тез учуп кетет суюктуктан. Демек, иче турган болсо, биринчиден өпкө аркылуу сыртка бөлүнүп чыгат. Организм ошондой да уулуу заттарды сыртка чыгарганга аракет кылат. Эң биринчи бул боорго жетпестен өпкөдөн чыгат. Демек, өпкөдөн чыккандан кийин өпкөнү мындай айтканда жабыркатат ошол деңгээлде.
Анан көбүнчө спирт ичимдиктер ичкен адамдарда өпкө оорусу көп кездешет. Эмнеге? Өпкө аркылуу спирт чыгып атпайбы? Экинчиден боорго. Боордо эң негизги иммундук системага дагы жардам берген боор. Ал дагы жабыркаса, каяктагы иммунитет деген мааниде. Ошон үчүн чакырат элек спирт ичимдик, тамеки жана түрдүү баңки заттардан азыр толугу менен баш тартканга аракет кылалы. Толугу менен. Булардын баардыгы уу заттар. Организмди алсыратат, иммунитетти төмөндөтөт. Бир тамеки мисалы чеге турган болсо, бир күн кечке керектелүүчү витамин С, иммунитетке жооп берген, бизди организм чың алып жүргөн С витаминдин бүт эмесин курамын жокко чыгарат. Бир эле тамеки. Кийинкиси албетте зыяндан зыянга алып келе берет. Ошого баш тартыш керек. Азыр ушул учурда чыйрыгып да калбаш керек деп атпайбы? Демек, чыйрыкканда дагы канчалык бир таасирин тийгизип, ушул коронавирус кантип ошо чыйрыккан адамдарга мынтип бир сокку уруп атат? Чыйрыгуу деген бул үшүп калуу да. Ооба. Чыйрыктым элем, ооруп калдым деп атышат да. Чыйрыгуу бул үшүп калуу, бирок уже чыйрыгуу бул кандайдыр бир уже буга чейин болгон процесстин натыйжасы. Жыйынтыгы. Демек, буга чейинки уже бирдеме болгон, организм алсыраган, жеңил желпи кийинип, түндө мисалы көп баспай койгон, үшүп калган кайсы себептерден же мисалы жуунуп атып, киринип атып, ошо бойдон кургатпай эле кийимин суунун боюнча мисалы жүрүп басып калган, же кондиционердин астында көп отуруп калган, же ашыкча мороженойду көп жеп алган, иши кылса үшүп калган, анан кийин чыйрыгуу пайда болот. Бул качан уже экинчиден чыйрыгуу бул температураны көтөрүлгөндө ушундай сезим пайда болот. Чыйрыгуу. Демек, температура бул албетте организм кайсы бир факторго берген жооп. Демек, уже оору бар болгон себебинен чыйрыгуу болуп атат, температура көтөрүлүп атат. Демек, буга чейинки ошого бир кайсыл бир жерден кемчилик өзүбүздөн кеткен, анын ар жагы иммунитеттин деңгээлине, кубаттуулугуна жараша болот. Жогоруда Динара Сатаровна дагы айтып кетпедиби, азыр белгилери жок өтүп жаткандар өтө коркунучтуу болуп атат деп. 25% булар белгилери жок өткөрүп жатышат. Демек, булар дагы жанагындай коомго аралашып албай, көпчүлүккө келип аралашпастан мындай бир жоопкерчиликте болуш керек го булар. Сөзсүз, өзү дагы аны менен чогуу кандайдыр байланышта болгон адамдарга дагы айтып коюш керек. Мен кечээ жакында ооруп чыктым. Сизге балким байкабай жуктуруп алган болушу мүмкүн. Сиз дагы бир обочолонуп туруңуз бир 14 күнгө чейин. Колдон келсе, ошол жумушка барбай, үйдөн эле жумуштарды бүтүрүп, үйдөгүлөрдөн дагы обочолонуп, жоопкерчиликтүү болуш керек да ар бир адам. 14 күнгө чейин обочолонуп туруш керек деп атасыз. Демек, 14 күн обочолонуунун ичинде эмне жатат? Сөзсүз эле ушул 2 жумалык карантин сакталыш керекпи? Ооба. Сыртка чыкпастан, аралашпастан, үйдө дагы колдон келсе бет кап тагуу менен үйдөгүлөрдөн дагы обочолонуп туруу абзел бул учурда. Коомдук жайларга барбастан. И ошол учурда дарыгер менен улам телефон менен байланышып турат. Күн сайын ошол акыбалын түшүндүрүп айтып берип туруш керек. Мынапи оору айыккандар организмдин калыбына келтирүүдө эмнелерди эске алуулары зарыл болот? Бул жерде жаңы вирус болгон себебинен иммунитет кескин түрдө иштелип жокко чыгат. Жаңы төрөлгөн баланыкындай болуп калат. Ошо жаңы төрөлгөн балага да мамиле кылгандай эле бүт жактан аяр мамиле кылып, өзүнө суукка учурабастан, ысык суукка урунбастан, мурунку адатка салып, мончого түшүп келейин, койдуп ушундай жеңилдеп калам деп башаламандык кылбастан, өзүнө ошол канча күн ооруган болсо, 2, балким 3 эсе ошончо убакыт толук кабылына келмейинче үйдө отуруп, өзүн сактап, ысыкка карабастан, жылуу кийинип, суукка урунбастан, тердеп калдым деп жуунуп, күн саат сайын, жарым саат сайын барып душка түшүп дагы коркунуч туудурбастан организмге аяр мамиле кылып, толук кандуу тамак ашты бекемдеп, түрдүү кылып, эт жана жашылчаларды анан ошол дарыгер жазып берген витамин курстарын дагы кабылына келтирип, анан өзү ошол учурда физикалык көнүгүүлөрдү күндөн күнгө күчөтүп, көбөйтүп, иммунитетти бекемдеш керек. Уйкуну өз талаптагыдай кылыш керек. Дем алуу көнүгүүлөрдү дагы аткарыш керек. Бассейнге түшөбүз деп атат, ысык көлгө түшүгөн кетип атышат. Ооруп чыккан адамдарга жок, сунуштабайт элек ал нерсени. Ал кооптуу. Абайлаш керек.
Организмге демек ар тараптан колдоо көрсөтүү зарылдыгы бар экен. сөзсүз түрдө. Жугуу тобокелдигин демек кантип азайта алабыз? Албетте сиз жогоруда айткандай дагы бир канчадан бери 1,5 жылдан бери какшап айтып келе жатасыздар. Санитардык талаптар аткарылыш керек деп. Мына азыр бүгүнкү күндө ушул айттыңыз, жогоруда улгайган адамдар кандай эрежелер сакташ керек деп атабыз. Бүгүнкү күндө балдар дагы ооруп атат. Демек бул жагдайда кантип азайта алабыз биз жугуу тобокелдигин оорунун? Биринчиден ошол коомдук жайлардан алыс болуу, эл топтолгон жерлерден. Экинчиден ошол бара турган болсок бет кап тагынуу, анан чөнтөгүбүзгө жанагындай спирт антисептикти салып алалы, унутпайлы. Анткени коомдук жайларда эмнени гана кармалабайбыз белгисиз. Өзгөчө кармагандан кийин сөзсүз тазалап туруу керек. Орто аралык сактоо, 1 метрден кем эмес. Чүчкүрүп жөтөлө турган болсок, ооз мурунду жаап коелу, кол арчылар менен, салфетка жана андай каражаттар менен ошол адебин сактайлы. Бет капты унутпайлы. Анан бөлмөлөрдү желдетип, терезелерди ачык бойдон турсун. Коомдук жайларда, өзгөчө карларлар кабыл алган жерлерде сөзсүз терезелер ачык болуш керек. Буну өзгөчө элди тейлеген борборлор, сон. Ошол эметип карап чыкты элек, ошол жерде өтө албай элеш керек. Эл көп келет. Соода жайларында деле көп. Анан соода борборлорунда, соода борборлорунда. Ошолорду дагы аракет кылалы. Коомдук тамактануучу жайлардан деле көрүп атабыз. Коомдук тамактануучу жайлар өзгөчө. Аерде албетте бет кап менен тамак иче албайт экен. Аралык сактаганга аракет кылыш керек. Үйдөн эле жасап жеген жакшыраак болот азыркы учурда. Ошого аракет кылалы. Ар бир адамдын жоопкерчилиги өзүндө. Жоопкерчиликти өзүндө. Урматтуу радио угуучулар, биз бүгүнкү программабыздын жүрүшүндө ушул Кыргызстанда азыр жүрүп жатат деген Индия штаммы, анын өзгөчөлүктөрү деги эле булардан сактануу жолдору тууралуу сөз кылдык. Биздин студиябыздын мейманы Республикалык ден соолукту чыңдоо борборунун жугуштуу ооруларды алдын алуу бөлүмүнүн башчысы Сагынбек Уюзбаев болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Сак саламатта болуңуздар. Оорубаңыздар, урматтуу радио угуучулар, бардыгыңыздар бизде жогоруда адис айткан санитардык талаптарды так аткарууга чакырабыз.